Дүйшөмбүгө алынган жаңылыктар менен ынтымактагы кабарлар маалымат программасы студияда Акылбек Урозматов. Алгач жаңылыктардын кыскача мазмуну. Ош облусунда аракеч аялдардын саны өстү. Ошто алгачкы жолу беттеги кан тамыр оорусуна операция жасалды. Мүмкүнчүлүгү чектелгендердин колунан жасалган буюмдардын көргөзмө жарманкеси өттү. Бүгүн Кыргызстандын алгачкы президенти Аскар Акаевдин бийликтен кулатылганына 9 жыл толду. 2005 жылдын март айында бийликке каршы элдик толкундоолор Ош облусунан башталып, өлкөнүн башка аймагына жайылган. Аскар Акаевдин башкаруусуна нааразы болгон миңдеген демонстранттар 24 мартта Ак Үйгө кирип барган. Натыйжада президент үй бүлөсү менен Кыргызстандан качып чыгууга аргасыз болгон. Ошол жылы мамлекет башчылыгы Курманбек Бакиев шайланып, 24 март элдик инкылап күнү деген аталышта жылнамада кызыл менен белгиленген. Бирок Бакиевдин бийлиги кулатылган соң 2012 жылдын июль айында ал күн майрамдардын катарынан алынып салынган. Ош облусунда аракеч аялдардын саны өстү. Облустук наркология борборунун маалыматына ылайык, өткөн жылдын жыйынтыгы менен ичкиликке берилгендердин саны 2-3 эсеге көбөйгөн. Бул такталган расмий маалыматтар боюнча. Ал эми каттоодо турбагандары канча? Теманы кабарчыбыз Назгүл Ахунова улантат. İçkiliktin artından saya tüşüp, günde sevetip koygondordun katarına 37 yaştağı bul ayalda giret. Al 5 yıldan beri araktı taştay albay uvara tartıp gelet. Men öz başıman köp nerse ötkün. Oşu sebepten. Turmuştan ajıradım birinciden. Oşol, oşul sebeple oldu. Narkologdordun bağımında ayaldarın arkeştike berilip ketüüsüne üblödögü karajat jetisizdigi, juvaylardın uruşu, turmuşunun oorduğu sebep bolot. Adistердин айтымында doğdurga kayrılıp ooruканага jatıp kalgandardın basımdı bölügü arkeştike kripter bolup kalgandığın sır saktaşat. Anonimdüü je menchik klinikalarda darlanışat. Ötkön jılı oblustuk narkologiya borborunda arkeştik menen jalpı 1452 adam darlanuu üçün kayrılgan. Былтыркы жыл, мурдагы жылдар аялдар жок эсеп болсо, быйыл былтыркы 2013 жылы аялдардын саны 38ге жетти. Бул деген сөз, жалпы эркектердин санынын 2.3% түздү. Бул деген аялдардын арасында дагы аракерчиликке, ошол менен бирге эле баңгиликке берилүү көп дегенди билдирет. Облустук наркология борборунун дарылоо бөлүмүндө 45 орун бар. Учурда мында 2 аял ичкиликти таштоого белсенип жатат. Акыркы жылдары 25 жаштагы кыздар да көп кайрыла баштаган. Алко зависимый ооруларыбыз күндөн күнгө көбөйүп атат. Азыр 15 şu 2 айдын ичинде 15 оору дарыланып чыгып кетишти. Ооруканада толук дарылануу курсу 14 күн жана ал акылуу, анонимдүү болсо акы бир аз жогору болот. Наркологдордун айтымында аракештикке берилген аялдардын көбүнүн турмушу бузулуп, жалгыз калат. Экинчиден спирт ичимдиктери мээге таасир берет. Бир эки ай ичкенде мээ арака ууланып шишип кетет. Сапаты начар арактарды айлап жылдап ичүү боордун сирроздордун пайда кылат. Назгүл Ахунова, Ильхам Ибрагимов, ынтымак. 24 март бүткүл дүйнөлүк кургак учукка каршы күрөшүү күнү. Ага ылайык, бүгүн шаардык жана облустук кургак учукка каршы күрөшүү борборунун адистери маалымат жыйын өткөрүп, бул дарттын өлкөдө жыл санап өсүп жаткандыгы айтылды. Аны менен катар бүгүнкү күндө кургак учук оорусун толук айыктыруу мүмкүнчүлүгү жаралгандыгын да билдиришти. Маалыматтарга ылайык, жылына дүйнө жүзүндө 9 миллион адам кургак учук оорусунан жабыркайт. Анын 3 миңи ушул дарттан каза табат. Ал эми Кыргызстанда бүгүнкү күндө 6 миңден ашуун адам кургак учук оорусу менен ооруйт. Туберкулёз в настоящее время излечим. Кургак учукту азыркы учурда айыктырса болот. Бизде учурда кургак учукка каршы колдонулуучу бардык дары-дармектер бар. Толук дарылоо курсу 6 айдан 8 айга чейин. 2 ай стационарда дарылат, калганы үйдө дары-дармек ичип. Ош шаарында алгачкы жолу беттеги кан тамыр оорусуна операция жасалды. Буга чейин мындай оорулар кооптуу делип борбордо жасалып келинген. Эми Ошто да бул илдетти айыктыруу мүмкүнчүлүгү жаралды. Операциянын жүрүш тууралы Зинат Турдубекованын материалында. Дарыгерлердин айтымында ооз көңдөйүндө жайгашкан бул илдетке операция жасоо кооптуу делет. Анткени кан тамырлардын боштугунан келип чыккан ооруларга 2 этаптагы операция жасалат. Мындай эгерде адам өзү кыйналбаса, өзү мындай өз калыбы менен келбесе, биз андай жерге барбайбыз да. Барбайбыз ушул жагы. Биринчи керектүү нерсе бул. Бул адамдын өзүнүн негизи жашоого деле эртең эле тиштеп алса канап кетиш мүмкүн, ал кан алса үйүндө болсо больницага жетпей калышы керек.
Гемангиома деп аталган бул илдет денен ар кайсы жеринде жайгашышы мүмкүн, бирок оору тез-тез канагандыктан бейтаптан кан кетүүсү мүмкүн. Эгерде оору бейтапка тоскоолдук жаратпай турган дене бөлүгүндө болсо, операция жасатпай койсо болот. Бүгүнкү операцияга көмөк көрсөтүүгө Борбор каладан дарыгерлер да чакырылган. Ну бир жаны бул жанын биринчи кооптуу да бул кан көп кетип калышы мүмкүн. Ошондон көбү хирургтар качат да. Анткени бир жагы ооздун ичинде. Баягы жазатылган биздин өзүнчө термин боюнча операционное поле деп коебуз. Өзгөр билесиз анда кичинекей ооздун ичинде ошонун баарын тигип кайрадан сыртында да тигип эки этапкан жасайбыз да ошо жагы. Ошо жагы бири эң асманда ошо кандын көрөп кетип калышы ыктымал да ошодон. Дарыгердин айтымында илдет тубаса жана ар кандай жараттан пайда болот. Бүгүн операция жасатып жаткан Эсеналы Токтобаевдин оорусу болсо мындан 4 жыл мурун пайда болгон. Илдет ооз көңдөйүндө жайгашкандыктан ар кандай түйшүк жаратып келгенин айтат. Биринчиден ушу службада неме болгон да, службада удар болгон да, автоматтын мындагы деген. Анан жүрүп ушу 2010-дон башталды да. Анан ушинтип шишип канайт, базайып калат, уялчу элем. Эми азыр үмүтүм ушу жакшы апрессиядан чыксам ушу сулуулук болуп калса жакшы ушу. Ишенем ушу ушу бала чакама жакшынакай болуп көрүнсөм деген. Бул операция Ош облустар аралык онкологиялык борборунда алгачкы жолу жасалып жатат. Тажрыйба биринчи ирет өтүп жатса да ийгиликтүү аяктады. Операция 2 саатка созулган. Учурда Эсеналы Токтобаевдин абалы жакшы. Зыйнат Турдубекова, Эделиген Бердиулу, Ынтымак. Эртең Ошко жылуулук берүү токтотулат. Бул тууралуу бүгүн шаардык мэриянын басма сөз кызматы билдирди. Ош жылуулук электр борборуна, жылуулук камсыздоо муниципалдык ишканасына, Ош шаардык билим берүү башкармалыгына, саламаттыкты сактоо мекемелерине 2014 жылдын 25 мартынан баштап жылуулук энергиясын берүү токтотуу тууралуу буйрукка кала башчы Айтмат Кадырбаев бүгүн кол койду. Мындан сырткары аталган мекемелерге жылуулук менен камсыздоочу объектилерди 2014-2015 жылдын жылуутуу маалына даярдоо иштерин баштоо тапшырмасы берилди. Укуктук коргоо борбору жана Ош шаарындагы бир канча бейөкмөт уюмдардын каржылык колдоосу аркылуу 23 март күнү көргөзмө жарманка өткөрүлдү. Анда 2010 жылы үй оокасында жабыркагандар жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын колунан жасалган эмгектер көрсөтүлдү. Ага кабарчыбыз да катышып берген. Салтанат Рыскулова эки баланын энеси, экинчи топтогу майып. Ал 2010 жылы Карасу районунун Шарк жана Нариман айылынын жашоочуларын жумуш менен камсыз кылуу долбоорунун алкагында тигүүчү машинага ээ болгон. Учурда тигүүчүлүк менен алектенүүдө. Келечекте өзүнүн колунан жаралган кийимдерин соодага алып чыгууну максат кылат. Балдарга арнап тиккен кийимдерин ал Бабыр театрындагы жарманкеге койду. Азыр үйдө швея менен алектенип атам. Германский Хендикап деген компания мага бир машина анан ийне жиптеринен бери, материалдарынан бери обеспечить этип беришти. Ошодон бери үйдө кийим кече, бир нерсе детский кийимдерди тигип баштадым. Жакшы, рахмат ушул компанияга. Иш чара Салтанат Рыскулова сыяктуу мүмкүнчүлүгү чектелгендерге уюштурулуп, алардын колунан жаралган буюм тайымдар коюлган. Жарманке Оштогу укуктук коргоо борбору тарабынан уюштурулуп, АКШ элчилиги тарабынан каржыланган. Мындан сырткары 6 мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга түрдүү жардам көрсөтүлгөн. 5-те кыйланып койган могирон айлаларга жардам бердик. Битте айлага бир согун мал алып бердик. 2-та ойлага 5-тадан қой алып бердік ва кейін бітті ойлага картошка урулыгын алып бердік. Кейін яны бітті ойлага тікі машиналарын алып бердік. Жарманкені Ош шаарынын ырчылары коштоду. Аны мен қатар мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар ырларын окушту. Уюштуруучулардын айтымында бул долбоордун алкагында Ош шаарын жана нарындык мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жардам көрсөтүлөт. Караколдо жана башка жерлерде көрсөтүп жүргөнбүз. Биз бирок көбүнчө окуу жагына көңүл бөлгөнбүз, инклюзивдүү окуу жагынанчы. Балдарды окутуп, швея, парикмахер, водитель жана башка кесиптердин ээлери болушту. Алар 150 кишиден ашык билим алып чыгышты. Долбоор ушул жылдын сентябрь айына чейин уланат. Алар мындан ары да өлкөнүн башка аймактарындагы майып жарандарга жардам көрсөтүүнү пландашууда. Зыйнат Турдубекова, Айлхан Ибрагимов, Ынтымак.
Акыркы 2 ай аралыгында Ош облусунун аймагында жол кырсыгынын кесепетинен 20 адам каза болуп, 200'ден ашуун адам түрдүү жараат алышкан. Бул тууралуу облустук жол кайгылуу кызматы билдирет. Жол кырсыктарынын келип чыгуусун инспекторлор айдоочулардын мас абалында унаага олтурганы менен түшүндүрүшөт. Буга далил болуп кырсыкка кабылып талкаланган машиналардын ичинде ичимдик сыраалардын бөтөлкөлөрү табылган. Мындан сырткары жол кырсыктарынын көбөйүшүнүн дагы бир себебин айдоочулук күбөлүктөрүн акчага сатып алгандардын санынын көптүгү менен түшүндүрүшөт. Спирттик ичимдиктерди ичип жүрүшүп, машин кесепетинен, ошолордун кесепетинен жол транспорт кырсыктары болуп жатат. Түндө түнкү мезгилде айдоочуларыбыз дем албастан жүрүшүп жатат. Ошонун кесепетинен болуп атат. Мына 10 саат 10-15 сааттап дем албастан автоунааны айдап башкарып келип жаткандан чарчагандан авария болуп жатат. Оштогу Ниязал Куренкеев атындагы музыкалык окуу жайында өтүп жаткан Чыгыш кайрыктары 2014 кароосундагы бүгүн жыйынтыкталды. Сынак 3 тур менен өтүп, ага жалпы 25 студент атсалышкан. Алдыңкы орунга жетишкен конкурсанттар эл аралык кароосунакка жолдонма алышмакчы. Таланттардын мыктысын аныктоо үчүн 9 адамдан турган калыстар тобу эл аралык деңгээлдеги конкурстарга катышып берген чыгармачыл инсандардан куралган. Кароосунак Ниязал Куренкеевтин 158 жылдыгына карата өткөрүлгөн. Бул конкурстун негизги максаты түндүк жергесинде бизде консерватория Куренкеев, Абдраев окуу жайындагы студенттер ушундай сынактардан кийин эл аралык конкурстарга жеңил чыгышат. Ал эми түштүк жергесиндеги таланттарыбыз көмүскөдө калып кетип атат. Мына ошон үчүн жалпы кыргыз элине, биздин музыка дүйнөсүнүн баягы көрөрмандарына кенен кеңири таанытуу максатында Чыгыш кайрыктары фестиваль сынагын уюштурдук. Бишкекте Нооруз майрамына карата Көк Бөрү боюнча мелдеш жыйынтыкталды. Анда Таласын командасы биринчи орунду багындырды. Ошондой эле Борбор калада баскетбол боюнча Нооруз 2014 эл аралык оюндарда жеңүүчүлөрүн аныктады. Кененирээк кийинки материалда. Бүгүн Ак Кула ат майданында Көк Бөрү боюнча Нооруз майрамына арналган мелдеш жыйынтыкталды. Бүгүнкү күндүн алкагында биринчи болуп, талаа үстүндө Суусамыр менен Бөрүлүү командалары үчүнчү орун үчүн кармашка түштү. Бөрүлүү жандуу ойноп, биринчи 2-20 мүнөттүктүн жыйынтыгы менен алдыга чыккан. Бирок Суусамырдын оюнчулары беттештин үчүнчү бөлүгүндө жоопсуз үч улак жаратуу менен тараза ташын өздөрү жака оодарып кетти. Жыйынтыктоочу эсеп 5-3 Суусамырдын жеңиши. Ал эми финалдык беттеште Кабылан менен Талас кошуундары кез келген. Атаандаштар бири-бирине катуу каршылык көрсөтүп, оюндун жаалы улам бир тарапка ооп жатты. Кабылан биринчи болуп эсепти ачат. Бирок Талас ошол замат эле абалды тең салмакташтырды. Мындан кийин Ысык Көлдүн командасы дагы бир жолу алдыга чыккан менен таластыктар кайрадан эсепти теңеп коюуга үлгүрөт. Ал эми жыйынтыктоочу 20 мүнөттүктө Талас командасы алдыга чыгып, андан кийин Кабыланга эсепти теңөөгө мүмкүнчүлүк берген жок. Жыйынтыктоочу эсеп 3-2 Талас командасынын жеңиши. Белгилей кетсек, Талас командасы акыркы 7 жылдан бери мелдештерде алдыңкы орунга илине элек болуучу. Талас командасы чалууда. Кабыланда күчтүү болчу. Бул оюн эми спорт айланып өтө берет. Топ токолок дегендей бул деле ушундай. Урмат Кабылан командасында бул эң күчтүү команданын жакшы оюнчусу, аты да жакшы. Биз улак алды эле аны уже аутка деп дайындаганбыз балдардын баарын. Өкмөт тарабынан 1,5 миллион сомдой баягы уюштуруу иштерине байги менен кошо 1,5 миллион сомдой кетти. Анын ошо миллион сом эле байгиге кетти. Калганы ушул уюштуруу иштерине. Андан сыркары федерация тарабынан дагы кошумча акчалар кошту. Мынакей бүгүнкү байги жакшы орунду чоң байги болду деп эсептейм.
Кааба уулу Кожомкул атындагы спорт ордосунда баскетбол боюнча Нооруз 2014 мелдеши жыйынтыкталды. 5 күнгө созулган таймашта Казакстан, Азербайжан, Өзбекстан жана Кыргызстандын кошуундары күч сынашкан. Тандоо турунун жыйынтыгы менен 3-чү орун үчүн болгон кармашта Кыргызстан менен Казакстандык кошуун кезгелип, талай ээлери 84-80 эсебинде жеңишке жетишти. Ал эми финалдык беттеште кезгелген Азербайжан менен Өзбекстандын ортосундагы беттеш 98-67 эсебинде биринчилердин пайдасына жазылды. Эскерте кетсек, баскетбол боюнча Нооруз мелдеши көп жылдан бери өтүп, салтка айланып калган. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул эле маалыматтарды Ынтымак Чекит КЖ сайтынан окуп, Ынтымак радиосундагы транзит программасынан уксаңыздар болот. Алда кесиптешим эртең күнгө алынган аба ырайы менен тааныштырат. Ынтымак менен бирге болуңуздар. Саламатсыздарбы, күндүн аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Аны менен мен Жемиля Турдалиева тааныштырмакчымын. Аба ырайынын демөөрчүсү Леон, бут кийим соода борбору. Кадам сайын Леон менен ырахат алыңыздар. Кыргыз гидрометтин билдирүүсү боюнча 25 мартта Ош, Жалабат, Баткен облустарында жана көпчүлүк аймактарда Чүй, Ысык Көл, Нарын облустарында жаан жаап, карга айланмакчы. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден 15-20 метрге жетет. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсү -3+2, күндүзү 4-9 градус жылуу. Ош облусунда түнкүсү 5 градус, күндүз 7-12 градус жылуу. Жалал-Абад облусунда да түнкүсү 5 градус, күндүзү 7-12 градус жогору. Нарын облусунда түнкүсү -3+2 градуска чейин, ал эми күндүзү 7-12 градус жогору болушу күтүлөт. Талас облусунда түнкүсү -2+3 градус, күндүзү 6-12 градус жылуу болушу күтүлөт. Ысык Көл облусунда түнкүсү -2+3 градус, ал эми күндүзү 6-11 градус жылыйт. Чүй облусунда түнкүсү 1-6, күндүзү 7-12 градус жогору. Бишкекте 25 мартта түнкүсү жаан жаап, ал эми күндүзү жаан чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден 15 метрге чейин жетет. Абанын температурасы түнкүсү 3-5 градус, күндүзү 8-10 градус жылуу. Ош шаарында 25 мартта жаан чачын күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсү 1-3, күндүзү 8-10 градус жылуу болушу күтүлөт. Сиздер 25 мартка карата аба ырайы менен тааныштыңыздар. Толугураак маалыматты www.ntmak.kg сайтынан алсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Бут кийимдин жакшысы көңүлдү көккө көтөрөт.